саламатсыңарбы балдар мен барыңарға жағымды маанай чын ден солық каалайм азыр 4 класстын окуучулары үчүн кыргыз тили сабагы мугалим аликеева гүлзада бүгүнкү сабактын темасы чыңгыз айтматов кем жөнінді, ким тууралуу эмне жөнінді, эмне тууралуу бүгүнкү сабактын максаты окуучулар чыңгыз айтматов жөнүндө маалымат алышат жаңы сөздөрдүн маанисин түшүнүшөт аларды кебинде колдонушат көнүгүү машыгуу иштерин аткарышат кыргыз тилин сүйүүгө баалай билүүгө багыт алышат таанып билүүчүлүк көнүмдөрү ой жүгүртүүлөрү эске тутуулары өнүгөт эми балдар сүрөттөрдү карап жаңы сөздөрдү мени менен чогуу кайталайбыз бүт дүйнөгө кыйынчылыктар тааныткан турмуш чыгарма уламыш Үйреткен. Емі балдар бул жаңы сөздөрдү сөздүк дептериңерге жазып алгыла бүт дүйнөгө кыйынчылык тұрмыш, чығарма, чыгарма уламыш үйрөткөн азаматсыңар балдар эми ушу сөздөр катышкан Схемаға көңіл бұрауыз. Қарағыла балдар Бірінші схема бүт дүйнөдө окуйт Қалған бош жерлер толтырауыз. Тұрмыштың кыйынчылыгы бош жерлер толтырауыз. Тағы емненің кыйынчылыгы болот Бұл эне жөнүндө уламыш Дағы кандай уламыш болшы мүмкін элге тааныткан ауыз балдар Жазу үшінің чығармасы. чоң эне үйрөткөн схемаларга көңүл бурабыз толуктайбыз эми схемаларга көңүл бұрғыла. бүт дүйнөдө окуйт бүт дүйнөдө окулат бүт дүйнөдө таанылат турмуштун кыйынчылыгы окуунун кыйынчылыгы иштин кыйынчылыгы ысык көл жөнүндө уламыш буг эне жөнүндө уламыш бишкек жөнүндө уламыш элге тааныткан дүйнөгө тааныткан окурманга тааныткан жазуучунун чыгармасы акындын чыгармасы айтматовдун чыгармасы чоң энем үйрөткөн турмуш үйрөткөн мугалим үйрөткөн азаматсыңар балдар эми көңілің өрді бурам силер ким жөнүндө көрдүңөр бүгүн ким жөнүндө Ойлан қылатшы? айткылачы ойлонгулачы бүгін атақту бүгүн атактуу Чыңғыз чыңгыз айтматов жөнүндө сабақ өтөбүз Чыңғыз айтматов кыргыз элин бүт таңытқан жазу үші. ал 1928 жылы талас облусунун шекер айлында туулган атасы төрөкул айтматов мамлекеттик шмер. апасы нагима айтматова билимдүү адам болгон мектепте окуп жүргөндө согуш башталат чыңгыз турмуштун көп кыйынчылыктарын көрөт соғыш мезгілінде көргендері жөнінді кейін ал өз шығармаларында жазган чоң сайымқан, айымқан, неберелерине жомоқторды, уламыштарды елді ғырларды көп айтып берчү ал кеше чыңғызды әнет сүйігі сүйігі үйреткен бірінші адам балдар айт, чыңғыз айтматов өзін балалық китебинде чоң несін мындайча ескеретін. чоң энемдин башынан ак элечеги түшчү эмес элечек чоң энеме ушундай сонун отуруп чырай турпатына жагымдуу жарашып калчу да ал кишини андан бетер сүйкүмдүү андан бетер сүрдүү көрсөтүп турар эле кат сабаты ачылбаса да өзүнчө сыйкыр акыл ээси болгон чоң энем элдик ырларды кошокторду жана жомокторду аябагандай көп билчү Балалығымдың таттуу күндөрү ошол чоң энемдин мейірімі менен өтті. көрдүңөрбү балдар чыңгыз чоң энесинин мээримине бөлөнүп чоңойгон екен. айтматов балдарға арнап ақке кеме повестин атадан қалған туяк аңгемесин мүйүздүү буга эне уламышын чыпалак бала жомоғын жазған чыңгыз айтматовдун чыгармалары 176 жетимиш алты тилге которулган келгиле балдар эми окуу китебиңердин жүз отуз тогузунчу бетиндеги экинчи көнүгүүнү чогуу окуйбуз тексттен созулма үндүүлөр катышкан сөздөрдү атайбыз чыңгыз айтматов кыргыз элин бүт дүйнөгө тааныткан жазуучу Ал, бир миң тогуз жүз жыйырма сегизинчи жылы талас облусунун шекер айылында туулган мектепте окуп жүргөндө согуш башталат турмуштун көп кыйынчылыктарын көрөт согуш мезгилинде көргөндөрү жөнүндө кийин өз чыгармаларында жазган чоң энеси айымкан неберелерине жомокторду уламыштарды ээлдик ырларды көп айтып берчү ал киши чыңгызды эне тилин сүйүүгө үйрөткөн биринчи адам кана балдар текст түшүнүктүү болсо тексттен созулма үндүүлөр катышкан сөздөрдү табабыз балдар эстегилечи кыргыз тилинде канча созулма үндүү бар келгиле чогуу атайбыз а о өө у ү э азаматсыңар балдар кыргыз тилинде алты созылма үндүү бар эми тексттен созылма үндүлөр катышкан сөздөрдү табабыз созылма созулма үндүүлөр сөздер. Танытқан, жазу жазуучу туулган сүйігі азаматсыңа балдар Бұл сөздерді дептеріңерге жазып алгыла текст бойынша емі балдар суроолорго жоу беребиз Бірінші суроо балдар балдар сілер тексттен кем жөнді маалымат алдыңар Чыңғыз айтматов чыгармаларында эмне жөнді жасқан. Есіңерге тұтқыла балдар Кем жөнүндө ким, ким тууралуу эмне жөнүндө эмне тууралуу деген суроолорго тура жоу беребиз анда тура жоопторго көңүл бурабыз биз тексттен чыңгыз айтматов жөнүндө маалымат алдык ким жөнүндө чыңгыз айтматов жөнүндө айтматов чыгармаларында согуш жөнүндө жазган эмне жөнүндө согуш жөнүндө сыңар балдар эми өз алдыңарча суроолорго жооп бергилечи мугалим сабакта ким жөнүндө айтып берди сен эмне жөнүндө китеп окуп жатасың бул суроолорго балдар өз алдыңарча туура жооп берет деп мен ишенем эми балдар окуу китебиңердин жүз отуз тогузунчу бетиндеги үчүнчү көнүгүүнү аткарабыз туурабы же туура эмеспи аныктайбыз кана балдар сүйлөмдөргө көңүл бурабыз айтматов өз элин бүт дүйнөгө тааныткан ал шекер айылында бир миң тогуз жүз отузунчу жылы туулган балалыгы согуш мезгилине туура келген чыгармаларында согуш жөнүндө жазган эжеси эне тилин сүйүүгө үйрөткөн көңүл бурабыз балдар биринчи сүйлөм туура экен эстеп калабыз балдар ал шекер айылында бир жылы туулган деген сүйлөм балдар туура эмес экен кандай болот балдар туурасы ал шекер айылында бир жылы туулган э балдар Балалығы согуш мезгилине туура келген Бұл сүйлөм балдар туура чыгармаларында согуш жөнүндө жазған. Бұл сүйлөм дагы туура эжеси эне тилин сүйүүгө үйрөткөн туура эмес балдар Қандай эле турасы? эжеси месе балдар чоң әнесі эне сүйігі сүйүүгө үйрөткөн азаматсыңар балдар Емі тилибизди жатыктырабыз Бірінші балдар мени менен чогуу жай окуйбуз экинчи жолкуда бат окуйбуз Қырғыз десе чыңғыз дейбіз. Чыңғыз десе қырғыз дейбіз. қырғызды чыңғыз кыргызды бе, чыңғызды қырғыз кыргыз бе кыргыз десе чыңгыз дейбиз чыңгыз десе кыргыз дейбиз кыргызды чыңгыз дейбизби чыңгызды кыргыз дейбизби азаматсыңар балдар кийинки тапшырманы аткарабыз төртүнчү көнүгүү сүйлөмдөрдү окуп балдар дептериңерге сүйлөмдөрдү толықтап жазасыңар боштуктар толтурабыз керектүү сөздөргө көңүл бурабыз үйрөткөн кыйынчылыктар уламыш дүйнөгө жомогун ойлонуп туура жазайбыз өзүңөрдү балдар текшергиле манас эпосу бүт дүйнөгө белгилүү буг эне деген жомокту окудуң беле чолпон ата жөнүндө уламыш бар байпақ тоқуанды маға чоң үйрет көн. турмушта қиыншылықтар боло берет азаматсыңар балдар келгиле балдар бүгүнкү сабакка тыянак чыгаралы суроого жооп береличи балдар біз бүгін ким жөнді сүйлөштүк биз бүгін, балдар залқар адам жөнді сүйлөштүк биз бүгүн атактуу кыргыз жөнүндө сүйлөштүк биз бүгүн таланттуу жазуучу жөнүндө сүйлөштүк биз бүгүн улуттун сыймыгы жөнүндө сүйлөштүк көрдүңөрбү балдар мындай керемет адам менен биз сыймыктанышыбыз керек мындай адамдын өмүрүнөн үлгү алышыбыз керек мындай адамды унутпай сый урмат көрсөтүшүбүз керек Ан шығармаларын оқып, дүйнө таанымыбызды кеңейтіп, анын татық тұрпақтары, ыразы оқырмандары болушубуз керек балдар менің сілерге сунушум бар бош уақытыңарда китеп оқуыла, балдар дүйнөдө китептен сүйкімді дос жоқ. китеп адамды қанатты кылат колунда жакшы китеби бар адам эч качан жалгыз болбойт ошондуктан балдар мен силерге чыңгыз айтматовдун уламыштар жана жомоктор деген китебин сунуштайт элем көп окусаң алысты көрөсүң дүйнө айтматовду окуйт биз дагы чыңгыз айтматовду окуйбуз балдар мен сілерге ишенем анда балдар бүгүнкү сабакты жыйынтыктайбыз биз бүгін, бүгін белгилүү жазуучу чыңгыз айтматов жөнді маалымат Алған алган маалыматыбызды бұшықтап көнүгүү машуғу іштерін атқардық. ким жөнінді, ем эмне жөнінді деген суроолорго туыра жооп бергенде үйріндік. Тілді урматтоо менен кыргыз тилинде туура тақ сүйлөөгө машықтық. үйгө тапшырма балдар түшүнгөнүңөрдү ата энеңерге айтып бергиле кошумча маалыматыңар болсо чогуу талкуулагыла кыргыз элинин белгилүү жазуучусу чыңгыз айтматовдун өмүрү Чығармачылығы жөнінді беш сөйлем жазып келгілі. Сабақтың аяғы балдар саламатта алғыла, бағарыңарға ийгилик қалай, көңіл бұрғаныңыздарға рахмат